Канча айлык булар? 3 айлыкпы? 3 айда ушунчабы? Мына, нарындык туугандарым, сапатсыз малды көбөйтүп алып, жайлоолорду мал туягына тебелетип, анан жайыт талашпай, мындай асыл тукум чарбаларды уюштуруп алсак, жакшы болот эле. Буга баардык шартыбыз бар: Нарында, Ат-Башта, Кочкордо, Жумгалда, Ак Талаада. Мына, могул торпоктор сементал деген сүт багытындагы уйлардын торпоктору, баары сатылып кетиптир. Төрөлгөндө эле 55 000 сомдон алып кетишти. Брондоп, кийинки тууган торпокторду брондоп атат дейт. Бул жакта өлдүк тууганыбыз Самат деген байкенин чарбасындабыз биз. Сементал уйларга булар азыр ангус букаларды кошо баштаптыр. Мына, жем жеген акыры. Бул жаш торпоктор, 3 күндүк торпоктор. Биздин 1 айлык торпоктордой бар экен. Мына, 3 күндүк торпоктор, 5 күндүк торпоктор. Мына жем, мына акыр, мына чөп, мына сарай. Мына, могул уйлар 15 литрден кем эмес, 20-21 литрден көп эмес сүт берген сементал деген породадагы уйлар, Россиядан келген. Ангус бука. Мал бакканды үйрөнөлү. Мына, бул болсо кадимки ангус. Канча жаш бул бука? 1 жаш. 1 жашта чоң. Тетигин.